5-6-октябрдагы окуялардан кийин сиздин жашооңуз абдан өзгөрүп кетти. Жан дүйнөңүздө кандай өзгөрүүлөр болду? Жан дүйнөбүздө, албетте, эми ар бир адамда жан дүйнөсүндө өзгөрүү болот. Жан дүйнөдө өзгөрүүгө дагы үлгүргөн жокпуз. Акыркы 1,5 ай, биринчи баягы эл алып келип, ошо бийликке отургузган күндөн баштап суткасына бир 3-4 саат гана эс алып аттым. Бүгүнкү күнгө чейин деле ошондой өтө оор күндөрдү баштан өткөрдүм. Анткени бул бир килейген мамлекеттин, элдин тагдырын моюнга алып, ошонун жүгүн сүйрөп, баардыгын баягы тынчтык жол менен, эч кандай бир мындай бир башаламандыксыз алып кетиш, бул өтө кыйын экен. Бирок ошого жетиштик. Жан дүйнөбүздө болсо, эми баягы кандай десем, эми өзгөрүүлөр эми жакшы жагына болду, жакшы тилек менен болду. Баардыгы ушул тынччылык жолу менен бүтүп кеткендигине абдан ыраазы болдум. Элдин ушу колдоп турганына ыраазы болуп, анан кудай буюрса, ошол элдин колдоосун, элдин үмүтүн актайм деген ушундай бир жан дүйнөдө өзгөрүүлөр болуп, аягына, ушул баштаган ишти аягына чыгарам деген ушундай бир ой болду, өзгөрүүлөр болду. Буга чейин ушундай күндөр келет деп ойлочу белеңиз? Эми ойлочумун, үмүтүм бар болчу. Анткени үмүтсүз шайтан дейт. Башынан баштап эле, биринчи жолу баягы 2012-жылы элдик маселелерди көтөрүп чыгып, биринчи камалганда эле, ошондо деле үмүт бар болчу. Кийин дагы ошо чет өлкөдө жүрдүм 2013төн баштап 17ге чейин. 17-жылы келип биринчи камаганда, ошондо деле мен үмүтүмдү үзгөн жокмун. Акыры чындык жеңет, акыры мен элге толук маалыматты жеткире алам, акыры жеңишке жетем деп ойлогом. Бирок кечээ 5-октябрдагыдай моментте келем деп ойлогон эмесмин. Акыры бир күнү революция болот. Анткени ошол революцияга мурдакы бийлик ушул өзүнүн ишин туура эмес жүргүзгөндүктөн, айлана чөйрөсүндөгү туура эмес адамдарды тандап алгандыктан, ошолордун сөзүн эле угуп, өзүнө баягы маалымат, карапайым калктын арасындагы маалыматтар жетпей аткандыгын көрүп билип эле турдук да баарыбыз. Бирок акыры барып ушу бир үчүнчү төңкөрүш болот, ошол болгондон кийин шайлоолор болот, анан шайлоолор менен жетебиз го деген ушундай бир үмүт бар болчу да, жетем го деген. Анан эле ошо 5-октябрда ушундай окуя болуп кетти. 6сы күнү алып келип, эл чыгарып келип отургузду. Анан чын чынына келгенде, ушундай абалда келип отуруп калабыз деген мындай ойдо жок эле, шайлоолор жолу менен деп. Бирок үмүтүбүз бар болчу, үмүттү үзгөн жокпуз. Коомдо абдан көп талкууну жаратып аткан конституциялык реформа боюнча кеп кылсак, конституциянын жаңы долбоору боюнча мамлекеттеги баардык жоопкерчилик мамлекет башчысына, президентке жүктөлөт. Анан эгерде эл ушул жаңы долбоорду референдумда кабыл алып берсе, колдоп берсе, сиз эгер ушул президенттикке шайланып келсеңиз, мамлекеттеги ушундай чоң жоопкерчиликти ушундай кыйын кырдаалда өз мойнуңузга алууга даярсызбы? Жоопкерчиликти моюнга алганга даяр болуп кетип атабыз. Конституциялык реформаны өзүңүздөр көрүп атасыздар. Биз биринчи азыр мен сунуш кылдым элем, депутаттар колдойт деп ойлойм. Ушу президенттик шайлоо менен биргеликте конституциянын кайсы, мамлекеттик башкаруунун кайсы түрүн тандайсың деген суроону алып чыгып чыккыла деп сурандым, алып чыгалы деп. Кудай буюрса, колдоп берсе, ушу президенттик шайлоо менен биргеликте бир суроо чыгат: президенттик башкарууну тандайсыңбы же парламенттик башкарууну деген. Эл кайсы формасын тандап алса, ошол формасы менен конституция жазылат. Азыр талкуулар жүрүп атат. Ошо башкаруу жагын гана күтүп турушса болот. Бирок баягы адам укуктары, жергиликтүү бийлик жана башка сот бийлиги, ушул баягы бөлүктөрүн карап, анан калганын ошол башкаруу тармагына келгенде, ошол элдин референдумдан кийинки ой пикири менен эске алып туруп, анан кийин конституциялык реформаны, конституцияны референдумга алып чыгат. Кийинки жолу ошол тандалып алынгандан кийин анан бүт конституциялык реформаны жүргүзөбүз. Бул деген сөз, ушу мамлекетте, мамлекеттик ишканаларда, министрликтерде, өкмөттө, башкарууда, парламентте деги эле баардык тармакта реформа жүрөт деген сөз. Ну, реформаны, кудай буюрса, ушул кийинки элдин кийинки келечегине, мамлекеттин пайдасына иштей тургандай реформаны жасайбыз биз. Буга чейин реформа деген ат менен эле келген, реформа кылабыз, реформа кылып атабыз деп аты эле айтылган дагы, бирок заты айтылган сөзгө дал келген эмес. Бул жолкусунда. Биз, кудай буюрса, убакыт келет, ишибиз менен далилдейбиз. Фактически баягы чыныгы реформа менен, элге көрүнө турган, баарына эл сезе турган реформаларды жасайбыз. Бул жаңы конституциянын долбоорун кабыл алынгандан кийинки улана турган иш. Конституциянын жаңы долбоорунда мажоритардык система дагы киргени турат. Эгерде ошол система кирип калса, мажоритардык система менен чыныгы эл өкүлдөрү шайланып келишине ишенесизби? Ишенем, анткени 2005-жылы Кыргызстан 75 округка бөлүнүп, ар бир округтан, ар бир райондон өзүнүн депутаттары шайланып келген. Ошол мезгилде мен 100% деп айтпайын, эми 95%и ошо элдин өкүлдөрү болуп шайланып келген, чыныгы лидерлер келген, чыныгы эл үчүн иштей турган балдар келген. Анан 2 жылдан кийин, эми 2,5 жылдан кийин да, 2007-жылдын октябрында аны таратып ийип туруп, андан кийин ушул партиялык системаны киргизип алышкан. Эгерде мажоритардык система менен шайланып келсе, чыныгы эл өкүлдөрү келет. Анан биз только мажоритардык эмес, башка азчылыктын дагы кызыкчылыгын эске алып, мына мисалы, аялдар келбей калат, жаштар келбей калат, эгерде мажоритардык система менен шайланса деп чыгып аткан элдерибиздин дагы кызыкчылыгын эске алып, биз ошон үчүн партиялык тизме менен да келе турганга ошол орундарды бөлөлү деп ушундай долбоор түзүп атабыз. Кудай буюрса, кабыл алынып калса, бул эми конституцияга киргизилбейт, мыйзам менен аныкталат, конституциялык мыйзамдар менен, шайлоо жөнүндөгү мыйзамдар менен. Ошон үчүн жаштардын дагы, аялдардын да укугун тепселебей, азчылыктын да укугун тепселебей, алардын дагы кызыкчылыгын киргизип коелу деп атабыз. Сиздин шайлоо программаңызда сот адилеттүүлүгү боюнча жакшы мындай багыттар жазылган да, каралган. Сот адилеттүүлүгүн, акыйкаттуулукту кантип орнотууну пландап жатасыз? Сотторду, муну мен жалгыз күчүм жетпейт. Ошондуктан бул сот системасын, сот тармагын түшүнгөн, ошону ичинен билген, тереңден билген адамдардан турган, кандидаттардан турган адамдарды топтойбуз. Сот тандоо кеңешине топтоп, алар аркылуу ошо сотторду тандап өткөрүп, анан кийин сотторду шайлайбыз. Мен ишенем, соттор деле, баягы жаңы шайланып келген соттор адилеттүү, мыйзамдуу чечимдерди кабыл алат деп. Анткени биз өзүбүз тараптан, ошо кудай буюруп шайланып келип калсак, Ак үй тараптан эч кандай сотторго кысым жасоо же болбосо телефондук звонокторду таптакыр тыюу салганга биздин эркибиз да, күчүбүз да жетет. Ал жагын биз сотторго камсыз кылып беребиз. Калганы ошо жаңы шайланып келген соттордун өзүндө калат, өзүлөрүнүн жүзүндө калат, билиминде калат. Баягы билимдүү, илимдүү болсо, адилеттүү, мыйзамдуу чечимдерди чыгарат деген үмүтүбүз бар. Негизи эле ачык соттор дайыма ачык болуш керек, камерага да тартылыш керек, аудиого жазылыш керек. Аган тараптарга мүмкүнчүлүк бериш керек, адвокаттарга да мүмкүнчүлүк бериш керек. Бир гана баягындай жашыруун каралып аткан иштер гана болбосо, баягы мамлекеттик кызыкчылык же болбосо ушундай жашыруун иштер бар да, ошолор гана тартылбаш керек. А калганы бүт баары ачык болуш керек, тартылып туруш керек. Бул менин көкүрөгүмдө, жүрөгүмдө турган нерсе. Буга биз жетишебиз. Түрмөлөрдө адилетсиз отурган же болбосо ушу майда чүйдө нерсе менен отурган адамдар өтө көп, өтө көп. Аларды биз түрмөдө кармап алып, миңдеген адамдарды, миллиондогон сомдорду коротуп, элдин акчасын коротуп багып атабыз. Биз эки жактан, эки жерде жактан зыян келтирип атабыз биздин мамлекетибизге. Биринчи, элдин акчасы менен аларды багып атабыз. Экинчи, аларды түрмөлөрдө кармап, бала чакасы менен барып баягы аралашып жашаганга, анан көчөдө, түрмөдөн кое берсек, өзүлөрүнүн жанын өзү багат, иштейт, анча мынча мамлекетке тескерисинче салык төлөп, пайда келтирет деген, үй бүлөсүн багат дегендей жагынан буларды аксатып атпайбызбы? Ошон үчүн эки жагынан пайда келет. Бул 230 киши чыкты. Бул ошол аялдар бар, бала чака балдары менен түрмөдө жаткан аялдар бар, анын арасында көпчүлүгү ошо аялдар. Андан сырткары ошол адилетсиз, мыйзамсыз соттолуп кеткен балдар бар. Андан сырткары ушу майда чүйдө менен гана соттолгон адамдар бар. Бул жерде баягы киши өлтүргүч, анан же болбосо ОПГнын мүчөсү дегендер жок андайлар. Анан эми биз мындан кийин дагы, кудай буюрса, баарын ревизия кылабыз, бир сыйра комиссия түзөбүз, комиссия менен да карайбыз. Баягы адилетсиз соттолуп кеткендерди дагы ревизия кылып, эгер ошондой адамдар болгон болсо, биз дагы чыгарабыз. Буну баягы эч нерседен коркуштун кереги жок, кара пиар кылыштын да кереги жок. Баягы киши өлтүргүчтөрдү чыгарып атат, анан түрмөдөгүлөрдүн баарын чыгарып атат деп. Түрмөдө деле биз, сиз экөөбүз окшогон эле адамдар жатат да. Криминалдар да бар, ОПГнын мүчөлөрү да бар, анан жөнөкөй адамдар көп, көпчүлүктү түзөт. Мисалы, бир түрмөдө 1000 адам жатса, анын бир 100ү чыныгы ОПГнын мүчөлөрү болсо, чыныгы кылмышкерлер болсо, калган 900ү жөнөкөй адамдардын балдары, жөнөкөй адамдар, жөнөкөй карапайым балдар, жетим балдар бар. Мисалы, биз 11-классты бүткөндөн кийин баягы детдомдордон, жетим балдар үйүнөн 18ге чыктың деп, аларды көчөгө айдап коебуз, көчөгө чыгарып коебуз. Алар ар кайсы жерде жашашат. Туугандары да жок да, жок болгон үчүн детдомдо чоңоюп атат да балдар. Биз, мамлекет ошону такыр карабай койгондо, ал барып Дордойго барып тачка түртөт же болбосо бир кийим кечек уурдайт же тамак аш уурдайт да, түрмөгө камалып калат. Мына мен отурган түрмөдө эле 11-классты бүтүп чыккан балдардан бир жылга жетпей же болбосо 2 жылга жетпей барып камалып калган беш бала барды. Мынакей, жалаң ошондойлор. Мына ошондой балдарды дагы чыгардык, ошондой балдарды да чыгарып атабыз да. Эми жетим балдарга биз мындан кийин мамлекет тараптан көңүл бурабыз. Бул боюнча менин программамда бар. Санариптештирүү менен коррупция маселелери боюнча суроолорду бир эле берген оң деп ойлойм, анткени бири бирине абдан жакын темалар. Санариптештирүү менен коррупцияны жөнгө салууга, коррупцияга бөгөт коюуга мүмкүн экендигин эл көрүп, билип, ишенип калды. Коррупция менен сиз кандай күрөшөсүз? Анан санариптештирүү багытында кандай иш пландарыңыз бар? Коррупция менен эми биз ачык айкын күрөшөбүз. Буга чейин деле мына ишти баштап койдук, өзүңүздөр билесиздер. Мына бир ай иштесем, анын 20 күнү ызы чуу менен өттү, 10 күн толук кандуу иштедик. 10 күндүн ичинде көрсөттүк ишибизди. Мындан ары дагы ошо ишибиз менен далилдейбиз. Эми ал боюнча көп сөз айтпай эле коеюн. Ал эми санариптештирүү боюнча баардык министрликтерди, баардык мекемелерди, мамлекеттик мекемелердин баардыгын киргизебиз. Фискалдаштырабыз, санарипти киргизебиз баарына. Ал эми мурда чоюп жүргөн, ошондой кызыкчылыгы, өзүнүн жеке кызыкчылыгын ойлоп санариптештирүүнү киргизбей жүргөн жетекчилер, мекемелер жоопко тартылат кийин. Ошон үчүн мен мөөнөт бердим. Эми Кудай буюрса, келгенден кийин, шайланып келип калсак, анын баарын тең көзөмөлгө алабыз. Биз антип алар менен тамашалашып отурбайбыз. Жарым жыл, бир жыл, 2 жыл дегенде мөөнөтүн эң көп болсо 2 ай, 3 айга мөөнөт коебуз. Аткарбайбы, жоопко тартабыз. Кыргызстандагы эң чоң байлык — бул адамдык ресурс. Демек, бул көңүл бөлүнүүчү тармак билим берүүгө келип такалат. Билим берүү боюнча сиздин оюңуз кандай? Билим берүүгө көңүл буруш керек да, билим берүүгө көңүл буруш керек. Акча каражат жагын көбүрөөк бөлүп беришибиз керек, окуу куралдарын жаңылап беришибиз керек. Анан эң негизгиси, баягы министрликтен баштап мектептерге чейин баягындай билимдүү, күчтүү адистерди тандап алышыбыз керек. Мына ошондо биз билим жагын көтөрө алабыз. Бизде азыр Билим берүү министрлигинде эле эмес, баардык министрликтерде туугандашып кеткенбиз да, жердешчилик кылып кеткенбиз. Биз ушунун баардыгын конституциялык реформа бүткөндөн кийин биз баардыгын жок кылабыз, муну жок кылабыз, тандоолор менен алабыз, баарын конкурстар менен өткөрөбүз. Ошондон кийин, анан кийин билим тармагына көңүл бурабыз. Билим, илим анан маданиятсыз, маданиятты көтөрбөй туруп биз эч убакта мамлекетти өнүктүрө албайбыз. Мамлекеттин өнүгүшү, ошо эң биринчи булагы — билим. Балдарды мектептен баштап, бала бакчадан баштап, мектепти бүтүп чыкканга чейин, анан жогорку окуу жайын бүтүп чыкканга чейин билимдүү, абдан билимдүү кылбасак, биз эч убакта мамлекетти өнүктүрө албайбыз. Анткени билимсиз болуп чыкса, биздин кадрларыбыз жогорку окуу жайын бүткөнчө чейин билимсиз болуп чыкса, анан ошо билимсиз кадрлар барып туруп кайсы министрликти көтөрө алат, кайсы өкмөттү иштете алат? Ошон үчүн бизге билимдүү жаштар керек да. Биз муну бир тереңден, тамырынан баштап иштешибиз керек. Буга да жетебиз, Кудай буюрса. Өлкөбүздөгү эң чоң байлык — бул суу. Сиз менен ушу гидропотенциал жөнүндө дагы сүйлөшкүм келип атат. Энергетика тармагында абдан чоң долбоорлор башталып, бирок аягына чыкпай, жарым жартылай жолдо турат да. Ушул сиз эгер президенттикке шайланып келсеңиз, ушул тармактын тагдырын кандай чечесиз? Энергетика тармагы боюнча дагы мына азыр инвесторлор көп келди. Мага бир айдын ичинде 100дөн ашык инвесторду кабыл алдым. Ар кайсы тармакка келишет, келип атышат. Ошонун ичинен бир 10 чактысы ушу энергетика тармагына деп келишти. Биз ушу инвестиция салалы, мамлекет менен биргелешип иштешели деп. Биз негизи өзүбүз электроэнергия чыгарган өлкөбүз. Анан жайлы жайлай электроэнергияны сатабыз дагы, кышында кайра башка өлкөлөрдөн сатып алат экенбиз, кошуна өлкөлөрдөн үч эсе кымбат баа менен. Анан мен муну баягы күлкүмүштүү деп көрүп атам да. Өзүбүз электроэнергия чыгарган өлкө болсок, анан кайра башка кошуна өлкөлөрдөн сатып алсак, бул кандай деп. Ошон үчүн биз ГЭСтерди курушубуз керек, чоң чоң улуттук долбоорлорду менен түзүп, ГЭСтерди курушубуз керек. Биз электроэнергияны кошуна колоңдорго, анан өзүбүздүн эле эл журтка эмес, керек болсо алыскы өлкөлөргө чейин жеткиргенге биз жетишибиз керек. Эң менин ушу программамдын эң орчундуу долбоорлорунун бири ушул электроэнергия тармагы. ГЭСтерди салышыбыз керек да. Башка кошуна мамлекеттер мененби же болбосо жеке инвесторлор мененби, мындай мамлекет аралык келишимдерди түзүп, ушул иштерди аягына чейин чыгарышыбыз керек. Экология маселеси боюнча, бул тема сизге жакын тема. Анан ошо шайлоо программаңызда экологиялык көйгөйлөрдү жөнгө салуу менен жакырчылыкты жоебуз деп айтыпсыз. Кантип? Экология боюнча биздин мамлекет боюнча мурдатан бери, 30 жылдан берки баягы алтын кен, күмүш, жез, ушу чыккан жерлерди лицензияларын берип, анан лицензия алгандар барып туруп баягылардын эрежелерин сактабай казып алуудан келип чыккан ушундай иштер жүрүп, бүт экологиябызды талкалап салган экен. Мен өткөндө түштүк жергесине, Ала Бука Чаткалга чейин барып келдим. Башка Кумтөрдү текшергенмин убагында, билесиздер, мына 8 жыл мурун. Ошондон улам мен көтөрүп чыккан маселем ошо экология болчу. Өткөндө келип, алтын, күмүш чыккан жерлерге лицензия берүүнү мораторий жарыялап, токтотуп салдым аны. Мындан ары алтын, күмүш чыккан жерлерге берилбейт лицензия. Анткени азыр дагы бере берсе, барып калган каткан жерлерибизди калды, барып көрсөңүз, ыйлагыңыз келет. Миңдеген жылдар, көргөнсүзбү, миңдеген жылдар бою сакталып келген миң жылдык арчаларыбыздын баарын талкалап, баягы алтын казабыз деп, баягы алтын чайкап алабыз деп, ошонун баарын талкалап кеткен да. Эми мындан ары андай акмакчылыкка жол бербейли деген максатта ошо мораторий жарыялап койдук. Лицензия алып иштеп аткан мекемелер иштей берет. Алар менен болсо биз экология жагын текшеребиз, текшерип көрөбүз, кандай баягы чыгымдарды келтирген, кандай зыяндарды алып келтирген деген сыяктуу. Анан плюс андан сырткары жергиликтүү калктын дагы кызыкчылыгын коргой турган келишимдерге жетишебиз. Мунун баары ошо, кудай буюрса, шайлоодон кийин боло турган иш.